Кедейликти чакырган буюмдар. Буларды үйүңүздөн дароо ыргытыңыз. Сизди курчап турган буюмдарды карап, керексизин тазалап турбасаңыз, байлык сизден качат. Алгач өз үйүңүздөн баштаңыз. Чындап эле, бул нерселер адамдын бай болушуна бөгөт коет. Үйдүн ар кайсы бурчунда жаткан кереги жок кагаздар, кино, концерттин билеттери, дүкөндөн алынган чектер. Буларды сумкадан жана капчыктардан да тез жоготуңуз. Түгөйсүз буюмдар. Бир түгөйү жок байпак, бут кийим, иши кылса, түгөйсүз буюмдардын баарынан арылыңыз. Сынык идиш. Идиш аяктар кандай баалуу болбосун же эстелик болуп калган күндө да, андан жарака, сынык кетсе, дароо ыргытыш керек. Сиз бүгүн эң жакшы идишке татыктуусуз. Эски кийимдер. Көп жыл болуп кийилбей калган кийимдерди чогултпаңыз. Топчусу жок, айрылган кийимдерден арылыңыз. Эскисин жоготуңуз, жаңысы келет. Сынык, иштебеген сааттар. Сынып, бузулган сааттарды үйгө сактабаңыз. Кол саатпы же дубалга илингенби, айтор, токтоп калган сааттар жакшылык алып келбейт. Мына ушундай жөнөкөй эле жолдор бар экен. Ушуларды жасап көрүңүз, анан акчанын агылып келишин күтүңүз.